Мопед, скутер, желмаян жана дал ушундай электр транспорт каражатынын айдоочуларына кайрылабыз. Мындай транспорт каражатын башкарган жарандар мыйзамда белгиленген тартипте тиешелүү категориядагы айдоочулук күбөлүктүн А1 категориясы талап кылынат. Эгерде айдоочу дал ушундай транспорт каражатын айдап, жол кыймылынын эрежелерин бузса, мыйзамда белгиленген тартипте жоопкерчиликке тартылат. Ал эми МАЗ абалында транспорт каражатын башкарса, Кыргыз Республикасынын укук бузуулар кодексинин 193-бөлүнмесинин 1-бөлүгүнө ылайык айдоочуга 80 000 сом өлчөмүндө айыппул салынып, айдоочулук күбөлүгүнөн 2 жылдык мөөнөткө ажыратылат. Ошондой эле мопед, скутер, желмаян, электр транспорт каражаты жол транспорт кырсыгына кабылган учурда анын айдоочусу мыйзамда белгиленген жоопкерчиликке тартылат. Бул талаптардын негизги максаты жол кыймылынын эрежелерин сактоо жана жол транспорт кырсыктардын алдын алууга багытталган. Мисалы, дал ушундай транспорт каражатынын тиешелүү мамлекеттик номери жок айдап, жөө жүргүнчүнү сүзүп, айдоочу окуя болгон жерден качып кетсе, аны аныктоо, издөө иштерине олуттуу кыйынчылыктар жаралат. Ошондуктан транспорт каражатынын мыйзам талаптарына ылайык каттоодон өткөрүү жана аны башкарууга укук берүүчү документтерди алуу маанилүү болуп эсептелинет. Урматтуу жарандар, мопед же электр транспорт каражатына айдоочулук күбөлүк талап кылынбайт деген маалыматтарга ишенип, тиешелүү документтери жок транспорт каражатын сатып алуудан жана башкаруудан алыс болуңуздар. Транспорт каражатын сатып алаардан мурда ага тиешелүү документтерди талап кылыңыздар. Такталган жана расмий маалыматтарга гана таянып ишениңиздер. Жол кыймылынын эрежелерин так сактаңыздар жана жолдо ар дайым жоопкерчиликтүү болуңуздар.